бул аудиокитеп кыргызча аудиокитептер долбоору алкагында даярдалып, Сорос Кыргызстан фонду тарабынан каржыланган. Жетим бала. Илгери бир жетим бала болгон экен. Ал бала бир байдын колунда коюн багып, эптеп күнүмдүк оокатын өткөрүп жүрөт. Бир күнү бала байдын малын төшкө жайып коюп, өзү уктап калса, малын жортуп жүргөн оору айдап кетет. Бала ойгонсо, койлорунун бирөө да жок. Чочуган бойдон кырдан кырга чуркап, койлорун издеп жүрөт. Бирок эчтегенин дайыны жок. Чалпайып бир жерге барып отуруп калат. Аңгыча алыстан үч караан көрүнөт. Малынан үмүт кылган бала буту жерге тийбей, баягы караанды көздөй дагы чуркайт. Жетип барса, ал жерде үч киши отурат. Бала: «Байкелер, мен коюмду жоготуп издеп жүрөм, көрдүңөрбү? Мага жардам кылып койгула, болбосо бай мени өлтүрүп коёт», деп жалынат. «Мунун бышыктыгын кара, кою көрдүңөрбү?» дейт тура, деп уурулар баланы кармап алып, эссин оодара урушат. Көп күн немелер баланы көтөрүп алышып, ээн тала эрме чөлгө ташташат. Бир окумда асманда айланып жемиздеп жүргөн бир чоң бүркүт баланы көтөрүп, тумшугу менен тике сайылып жерге түшөт да, баланы асманды көздөй алып сысып жөнөйт. Канатын күүлөп учуп отуруп, бүркүт бир зоокага барып конот. Бала эсине келип көзүн ачса, жанында калкайган кара бүркүт жүрөт. Баланын тирүү экенин көргөн бүркүт ордунан козголуп, кайыр учуп жөнөйт. Бир топтон кийин бала эсин жыйып эки жагын караса, адамдын эскирген жана жаңы сүйүктөрү жайнап жатканын көрөт. Баягыларды көрүп, баланын зээни кейип ыйлайт. Айланасын караса, жол жок. Кылыштын мизиндей аркайган аскасы онун кырында турат. Бир окумда 40 нар жетелеп кербенчилер келет. Алар баланы көрүп: «Ай бала, алдагы тоонун башынан алтын каухар ташынан 40 төөгө жүк чыккандай кулат. Анан сени биз эптеп түшүрүп алабыз», дешет. Бала баягы кербенчилердин тилине ишенип, алтын каухардан 40 төөлүк кылып кулатат да: «Байкелер, эми мени түшүрүп алгыла», дейт. Кербенчилер: «Эми бир келгенде түшүрүп алаарбыз. Ошол жерде жата бер», деп 40 төөгө алган алтын каухар жүктөп, үч кербенчи кете берет. Чарчаган бала катуу уктап калат. Эртең менен ойгонуп, дагы түшүүнүн айласын издеп бир тоо аракет кылат. Бирок зоокадан эч жол таппай катуу капа болот. Бала дагы тырмалып жол издей баштайт. Ошентип отуруп, бир жерден билинер билинбес бир кишинин изи баткандай жылчык көрүнөт. «Эми тобокел, ушул жылчык менен эптеп кыялап түшүп көрөйүн», деп бала баягы жылчыкты көздөй барып, көп кыйынчылыктар менен акыры жерге түшөт. Ошол жерден жүрүп отуруп бир мээ кайнаган ээн тала эрме чөлгө келет. Бала тери шорголоп, каны катып суусап, эмне кылаарын билбей турса, бир жерде оймоктой булакты көрөт. Ал булактын жанында үч аппак улак ойноп турат. Бала баягы булакка бети колун жууп, суусуну канганча ичип, тегеректи карап отурса, баягы үч улак секирип, бышкырып, таманын такылдатып, көгүлүн сексеңдетип жолго түшөт. Бала да баягы үч улактын артынан түшүп жөнөйт. Нечен күн, нечен түн жол жүрүп, каны калып бир кашык, эти калып көк жашык, буту серпилбей калганда бир караан көрүнөт. Бала ошого жетейин деп тырмышып отуруп келсе, жети бөлмө там турат. «Кандай болсо да, ушул жерде бир адам бардыр», деп бала тамдын түбүнө жатып уктап калат. Кеч пешимде бала керилип уктап жаткан мезгилде бир аушка келет. Ал аушка келип баланын ар жагына, бер жагына чыгып байкап: «Бул жерге адамзат келчү эмес эле, кайдан келген бечара болду экен», деп таң кала карап туруп басып кетет. Көрсө ал аксакал ошол жердеги канаттуу куштардын эсебин алган экен. Бир окумда бала ойгонот, аушканын жанына барып салам айтат. Абышка: «Ээ балам, бул жерге адам баласы келчү эмес эле, сен кайдан келдиң?» деп сурайт. Ошондо бала башынан өткөн кеткенин төкпөй чачпай айтып берет. Абышка баланын башынан өткөргөндөрүн угуп олтуруп: «Адамзаттын чегинен чыгып, перилердин чегине келипсиң. Бул жерден эми кетишиң кыйын», дейт. Анда бала: «Кетишим кыйын болсо, ата, сизге эле бала болоюн», деп суранат.
Абышка макул болуп, 6 бөлмө үйүнүн ачкычын берет. Бирок бир бөлмөсүнүн ачкычын бербейт. Баягы 6 бөлмөдө дүр дүйнөйө, ар түрлүү тамагаштар көп экен. Бала тамагаштан ичип-чеп жүрө берет. Бир күнү бала отуруп, атам мага 6 бөлмө үйдүн ачкычын берди. Бир бөлмөнүн ачкычын сурайын, берсе берер, бербесе уурдайын. Деп ойлонот да авышкадан бала ачкычты сурайт. Анда авышка: балам, ал ачкычты сурап эмне кыласың? Азапка башың чырмалат. Ал азаптан кутулбай артыңда бир топ чыргалат, десе бала болбойт. Акыры бала абайлап туруп 7-чи бөлмөнүн ачкычын уурдап алып ачса, алтын түркөп, күмүш бакан, чынар терек, түрлүү гүл, чатыр гүл бар экен. Карап отурса, бир үч көгүшкөн учуп келип, чатыр гүлдүн жээгине конуп, адамзаттай тил кирет. Баягы үч көгүшкөн сүйлөшүп улуусу: бул жерде адамзаттын жыты жыттанат, дейт. Ортончу көгүчкөн: ооба эжеке, чын эле адамзаттын жыты жыттанат, дейт. Кичүүсү: адамзат бул жака келбейт, эчтеме жок эле турат, булардын мурунунун жыттуусун, деп кичүүсү кебинчечи ыркытып жиберип, күндөй сулуу кыз болуп калат. Муну көрүп бала тура калса, эки көгүчкөн чочуп учуп кетет. Бала баягы кыздын көгүчкөн көйнөгүн барып басып калат. Бул перинин кызы этин күнгө да адамзатка да көрсөтпөй түшөт экен. Баягы кыз көлдөн акырын чыгып жигитке басып келет да: эй жигит, болуп тур, сен менин этимди да бетимди да көрдүң, көгүчкөн көйнөгүмө дагы колуң тийди, эми мен адамзат жыттанып калдым, никем сага түшкөн экен, бирок иш кыйын, катуу жабырчылык тартабыз, менин көйнөгүмдү бер, барсам деле ата энем адамзат жыттанып калыпсың, деп үйгө киргизбейт. Бул жерге турсак, атам сени да мени да өлтүрүп коет, мен барып ата энемден эптеп уруксат сурайын, деп жалынса бала болбойт. Акыры экөө жетелешип баягы куштун эсебин алган чалга барышат. Ошондо чал балага: балам, пири деген ушул, кой десе болбой колго, чач кирпигиңден көпкө шорго түштүң, болуп тур, бул кыздын көйнөгүн бер, мунун атасы пирилердин патышасы, бөөдө өлүмгө дуушар болосуң, бул кыз үйүнө барып келсин, баары бир үйүнө барганда деле адамзат жыттанып калыптырсың, деп үйүнө жолотпойт, деп авышка көйнөктү алып берет. Ушуну менен баягы кыз көйнөктү алып, көзүнүн жашын көл кылып, экежесинин артынан кетет. Экежеси үйгө мурун жетип, берки байкуш артында калып караңгыда барат. Ата энеси суракка алып, кызды караңгы жерге камап салат. Эртең менен эрте эне атасы туруп, кызын кашына чакырып алып сөзүн угат. Кыздары төкпөй чачпай көргөндөрүн айтып берет. Ошондо перилердин патышасы кыздын атасы: өлүмгө даба, ууруга айла жок, никең ошого түшүп калды, баяктан канаттуу куштун кебин алып барып күйөөңдү алып кел, деди. Кыз балага канаттуу куштун кебин кийгизишип, ата энесинин астына алып келди. Ошондо кыздын атасы: болуп тур балам, таруудай калың берип алгының, деп буйрук берди. Бала: мен калыңды кайдан табам, калың эмес менин таруум да жок, деди. Анда кайнатасы: таруну сен таппасаң мен табам, деп бир кап таруу, бир кап ак таруу берип, кара таруу менен ак таруну аралаштырып, 7 жолу желден өткөрүп сапырып, эки бөлүп эки жерге коюп, ак таруунун ичинде бир томолок кара таруу, кара таруунун ичинде бир томолок ак таруу калбасын, экөөнү таң атканча терип чык, деп буйрук берди. Муну угуп бала айласы кетип зарлап ыйлап колуктусуна келет. Колуктусу: эмне буйрук алдың, деп сураса бала: эмнесин билейин, ак таруу менен кара тарууну экиге бөл, деп буйрук кылды атаң, деди. Анда колуктусу: ал иштеке эмес, андан коркпо, уктап жата бер, бирок атам эрте турат, ошол учурда эки кап таруунун ортосунда бол, деди. Жигит макул болуп уктап жата берди. Кыз таң атканча перинин кыздарына тарууну тердирип койду. Эртең менен жигит эрте туруп, баягы тарууну теримиш болуп отуруп калды.
Кайнатасы келип, баланын тарууну бөлүштүрүп койгонун көрүп, эми экинчи буйругумду берейин, деп экинчи буйругунда андан да күчтүү кызмат берди. Айнектен эки катар жети бөлмө там салып бер. Жети бөлмө тамдын бирөөндө алтын чынар орногон май көл, анын ичинде алтын балык болсун. Чынар теректин үстүндө тутугуш консун. Бирөөндө күмүш чынар орноп, сүт көл болсун. Сүт көлдүн ичинде күмүш балык ойноп, күмүш чынардын үстүндө күмүш куйрук булбул конуп, алтын балык сүткө секирип, күмүш балык май көлгө түшүп, биринин балыгы бирине барып ойноп турсун, деди. Жигит капа болуп, кыйналып үйүнө барып, атаңдын буйругун кантип аткарам деп жубайынан сурады. Анда кыз: "Сен буга кыйналып капа болбо. Мен муну таң атканча бүтүрүп иштеп коем", деп күйөөсүнүн санаасын тандырды. Баягы кыз атасынын айткандарын аткарды. Кыз эртең менен эрте туруп, жигиттин колуна алтын балканы берип, айнекти сындырбай босого жакка көзүн акырын тыгылдатып тур деди. Бала эртең менен эрте туруп колуктусунун айтканын кылды. Ошондо кайынатасы каарданып, кабагына кар жаап, мурутуна муз тоңуп, андан да катуу буйрук берди. "Эми эки буйрук беремин. Ошону аткарып кетсең кызымдал. Менин биринчи буйругум үч кызым койгондой окшош. Ошонун улуу кичүүсүн туулгандан бери өзүм билбейм. Өз колуктуңду өзүң тандап ал", деди кызынын атасы. Бала колуктусунун жардамы менен кайнатасынын ал буйругун аткарды. Каардуу кайнатасы ага да болбой, баланы кыйнап дагы буйрук берем дегенде, бала менен кыз бел байлап качып чыгышты. Кайнатасы кыз менен жигиттин аркасынан куугун жиберди. Куугунчулар жете турган болгондо кыз сыйкырлап, жигит менен өзү бөдөнү болуп жерге түштү. Аны бүркүт болуп эки жигит теберинде, жигит менен кыз таруу болуп чачылды. Эки жигит таранчы болуп терээринде, жигит менен кыз жылан болуп жерге сойлоду. Эки жигит жыланды бармагына чаларында, кара ташка чабарында алтын балык болуп кара сууга ойноду. Кайырма кыйып, кара сууга салып, кара суунун түбүнөн ак балыкты эки жигит ала албады. Кандын тапшырмасын аткара албай эки жигит кайра үйүнө кайтты. Ошондо кыздын атасы каарын төгүп кыздын соңунан түштү. Кыз менен жигит атасынын келээрин билип, шумкар менен көгүчкөн кебин кийип, зымырап катуу ушту. Алып кара куш менен күрүп-күрүп, аркырап жетээринде, шумкар менен көгүчкөндү куйругунан серме бүтөөрүндө, шумкар менен көгүчкөн перилердин чегинен чыгып адам болуп, адамзаттын эл жерин көрдү. Бала кызды шаркыраган суунун боюна коюп өзү: "Эл аралап ал жайын билип келейин", деп кеткен мезгилде камыштуу токойдун арасынан бир каман чыга калып пери кызды чалып салды. Жигит келсе кыз катуу жарадар болуп жатат. Өлөрүндө кыз күйөөсүнө: "Эми сени көбүз төбөлүккө коштошобуз. Мени күн чыкканча кайтарсаң көмөсүң, күн чыкканча кайтара албасаң көгүчкөн көйнөгүм колуңда калды, сөөгүмдү алдырып жиберип артымдан калбай өлөсүң", деп кыз керез айтты. "Ошол тилиңди аткарам, таң атканча карап турам, үстүңө алтын күмбөз курам, өмүрүм өткөнчө ушул жерде өзүңө кызмат кылам", деп жигит убадасын берген. Бала таң атканча карап таңга маал таң сүрө талыкшып көзүн жумду. Каардуу кайната каарданып колун сунду. Жибек чачтан бармакка уруп кыз менен жигит баш курду. Ошону менен жигит күйүтүнө чыдабай көгүчкөн көйнөгүн көөдөнүнө басып өлүп тынды.